Улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматы террордук топторду жок кылуу боюнча милиция кызматкерлери менен биргеликте жүргүзүлгөн иш-чаралардын негизинде эл аралык террордук топтун дагы бир мүчөсү 20 жаштагы жаран кармалды. Ал буга чейин чет өлкөдөгү террордук уюмдун өкүлдөрү менен түздөн-түз байланышта болуп, террордук иштерди жасоо үчүн үгүттөлүп даярдалып жүргөн. Ал гана эмес Сирияга чейин барып атайын диверсиялык даярдыктан да өткөн. Бүгүнкү күндө Кыргызстанга келип көмүскө террордук уюм түзүү менен алектенип жүргөн жеринен кармалды. Анын жашаган жерин тинтүү учурунда иш үлгүсүндөгү мылтык табылган. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекетинин басма сөз кызматы билдирди. Тактылган маалыматтар боюнча кармалган жаран 2016-жылы чет өлкөдө жүрүп, эл аралык тергөөнүн жумуштары тарабынан үгүттөлүп, Сирияга диверсиялык террордук даярдык өткөрүү үчүн жөнөтүлгөн. Учурда кармалган жаранга кылмыш иши козголуп, улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Эскерте кетсек, буга чейин да Борбордук аянттагы Айтнамаз учурунда жардырууга аракет жасаган террордук топтун мүчөлөрү кармалган эле. Жодар Бузумов, Азамат Жумадилов, Next TV күндүн темасы үчүн.